5 жыл: жыйынтыктар, негизги окуялар, алдыга пландар. Кыргызстан — тоолор кучагындагы айыл чарбасына бай агрардык өлкө. Бул жер — баба дыйкандын мурасы, урпактардын ырыскысы. Өлкөдө узак жылдар бою айыл чарбасы толук колго алынбай, айдоо жерлери, суу каналдары, жайыттар, өсүмдүк өстүрүү жана малдын асылдуулугун арттыруу иштерине жетиштүү көңүл бурулбай келген. Өлкө жетекчилиги 2022-жылдан тарта чукул киришип, айыл чарбадагы кейиштүү абалды оңдоого өзгөчө маани берди. Агрардык саясат жаңы мукка бурулуп, тармакта олуттуу өзгөрүүлөр көзгө көрүнө баштады. Айыл чарба тармагын туура жолго салуунун натыйжасында жалпы ички дүң өнүм 2025-жылы 460 миллиард сомго чукулдап, 5 жыл мурдага салыштырганда 210 миллиард сомго көбөйдү. Айыл чарбадагы ички дүң продукциянын өсүшү: 2020-жыл 249,5 миллиард, 2021-жыл 324,5 миллиард, 2022-жыл 358,3 миллиард, 2023-жыл 382 миллиард, 2024-жыл 395,6 миллиард, 2025-жыл 459,7 миллиард. Айыл чарбадагы соңку өсүштүн негизин өсүмдүк өстүрүү менен мал чарбачылыгы түздү. 2020-жылга чейин өсүмдүк өстүрүү 125 миллиард сомдон ашпаса, 2025-жылы анын жалпы өнүмү 218 миллиард сомго жетти. Ал эми мал чарбачылыгы 116 миллиардтан 200 миллиард сомго чейин өстү. Бул тармакты туура башкаруунун, ири саясий колдоонун жана дыйкан фермерлердин ак эмгегинин акыбети болду. Мал чарба, үй канаттуулары, жумуртка. Бодо мал 2 миллионго чукул, жылкылар 566 226 баш, кой эчкилер 6,5 миллион баш, үй канаттуулары 8,5 миллиондон ашуун. Жумуртка 2020-жылы 562 миллион, 2025-жылы 938,4 миллион даана же 376 миллион даанага көп өндүрүлдү. Министрлик айыл чарба тармагын сандан сапатка өткөрүүгө басым жасап, мамлекеттик каржылоону көбөйттү. Малдын асылдуулугун арттырып, жеткиликтүү асыл тукум породаларды жайылтуу үчүн жасалма уруктандыруу иштери биринчи ирет мамлекеттин эсебинен колго алынууда. Жасалма уруктандыруу: 2024-жылы бюджеттен 61 миллион сом жасалма уруктандырууга бөлүндү. Ага 270 000 доза уруктук материал алынды. 2025-жылы 278 миңден ашуун уй кунаажын уруктандырылды. Республика боюнча 302 жасалма уруктандыруу пункттары ачылды. Айыл чарбаны каржылык колдоо: соңку 5 жылда 66 миңден ашуун дыйкан фермерлерге 51 миллиард сомдон ашуун жеңилдетилген насыялар берилди. Насыялар мурда болуп көрбөгөндөй жеңилдик шарттар менен, эң төмөнкү 1-3% чектеги пайыздык үстөктөр менен сунушталууда. Айрыкча абдан маанилүү болуп жаткан тамчылатып же жамгырлатып сугаруу боюнча сугаттын заманбап ыкмаларын киргизүүгө, үрөн чарбаларын өнүктүрүүгө жана асыл тукум малды жайылтууга арзан кредиттер бериле баштады. Айыл чарба техникасы: эгерде 2020-жылга чейин лизингке айыл чарба техникасын алууга 900 миллион сомго жетпеген гана акча бюджеттен бөлүнүп келсе, бүгүн бул сумма 7,2 миллиард сомго жетти. Натыйжада 5 жылда 6000ден ашуун техника алынып, заманбап шартта жер иштетүүгө кадам ташталды. Суу — жашоонун күрөө тамыры. Мурда жаңы дыңдар бузулуп, жер айдоого кошулбаган болсо, азыр суу жетпеген кайрак жерлерге суу чыгарылып, дыңы бузулуп, соңку 3 жылда 5,5 миң гектардан ашуун жаңы айдоо аянттары өздөштүрүлдү. Ал эми 30 000 гектардан ашуун жер аянттарынын сугат системасы оңдолуп, жакшырды. Жалпысынан 18 000 гектардан ашуун айдоо аянттары тамчылатып жана жамгырлатып сугарууга өттү. Сугат тутуму: 2020-25-жылдарда 219,9 километр узундуктагы жаңы суу каналдары курулду. 5 жылда 3350,8 километр суу каналы ремонт, механикалык тазалоодон өттү. Бул арада 112 жаңы гидротехникалык курулмалар курулду, 3171 даана гидротехникалык курулмалар ремонттолду. 5 жылда 12 жаңы насостук станция курулду, 519 даана насостук станция ремонттолду. 2024-2025-жылы жалпы 103,52 миллион чарчы метр 12 БДР, БСР оңдолду. Буга чейин Сугат суусун топтогон бир да бассейн ремонттолгон эмес. Ар бир айылга таза суу. Өткөн 5 жылда таза суу менен камсыздоо 10,6 миллиард сомдук инвестиция тартылып, 241 айылдын 620 миңден ашуун тургуну таза суу менен камсыз болду. Анын ичинен эл аралык уюмдардан 420 миллион доллар инвестиция, республикалык бюджеттен 3,7 миллиард сом бөлүндү. Былтыр кичи шаарлар менен айылдарда суу түтүктөрүн, саркынды сууну агызуу тутумун толук алмаштыруу жана оңдоо иштери башталды. Кайра иштетүү жана экспорт. Кыргызстанда соңку 3 жылда айыл чарба өндүрүмүн кайра иштеткен жаңы 144 ишкана ачылды. Ал ишканалар өндүргөн продукциянын көлөмү үч эсе өсүп, экспорт 5 жылда 200 миллиард сомго чукулдады. Кытай рыногуна жол ачылып, жүн, кашемир, тоок эти жана кургатылган жемиш сыяктуу айыл чарба азыктарынын алгачкы партиялары жөнөтүлдү. Ал эми жакында кыргыз балын Европанын рыногуна сатууга уруксат берилди. Экспортко чыга турган өндүрүмдөрдү сактоо, таңгактоо жана сапатын көзөмөлдөө колго алынды. 5 жылдагы экспорт 196,1 миллиард сом. 2025-жыл Кытай рыногуна чыгуу, сегиз протоколго кол коюлду. Мамлекеттик колдоо, логистика 250 миллион сом. 150дөн ашуун эл аралык көргөзмөлөргө катышуу. 2025 — рекорддор жылы. Кыргызстан 2025-жылы тогуз негизги социалдык маанилүү айыл чарба азыгынын алтоо — сүт, эт, жумуртка, картошка, жер жемиш менен өзүн толук камсыздоого жетишти. Бул азык түлүк коопсуздугун чыңдоодогу ири жетишкендик болуп калды. Ошондой эле бир катар айыл чарба продукциясы боюнча былтыр тарыхый чектеги жогорку рекорддогу түшүм алынды. Былтыр алты дыйкан фермерге эмгек сиңирген ишкер наамы берилди. Ал эми кыргыз максымы ЮНЕСКОнун тизмесине кирди. 2025 — рекорддук түшүм. Айрым рекорддор: помидор — гектарына 120 тонна, пияз — гектарына 60 тонна, картошка — гектарына 45 тонна, сабиз — гектарына 73 тонна. Алдыга максат. Алдыда туруктуу өсүш, коопсуз өндүрүш, сапатты сактоо жана экспорттук атаандаштыкка туруштук берүү милдети турат. Сугат тутумун жаңылоо, айыл чарбасын санариптештирүү, селекция, кайра иштетүү, логистика — баары бир максатка кызмат кылат. Биз айыл чарбасын жөн эле тармак катары карабастан, өлкө экономикасынын күрөө тамыры катары аны күрдөөлдүү өнүктүрүүгө бел байладык. Азык түлүк коопсуздугун бекемдеп, дыйкан фермерлердин, агробизнесмендердин экспортко чыгуусун колдоого алабыз. Биз өлкөнүн күчтүү агро өнөр жай комплексин бирге курабыз.